Турдакын Усубалиевди Фрунзенин башкы архитектору деп аташкан. Ал толордон мрамор изетип, мрамор иштетүүчү завод курган. Филармония, цирк, опера, балет театры, улуттук китепкана, улуттук илимдер академиясы, тарых музейи, Ала тоо аянты, Өч бозот, жер астындагы өтмөктөр, ал эми өзүнө заңгыраган сарай салган эмес, бирок өлкөнүн борбору болгон Фрунзене салып кеткен. Эмнеге Усубалиев Нарын областына ири ТЭЦтин салынышына каршы чыккан? Кантип эле биринчи секретардын убагында 6 ГЭС салынып, кийинки 30 жыл бою бир дагы ГЭС салалган жокпуз. Усубалиев кыргыз элинин башында 25 жыл турган. Москвада ошол эле убакта 5 лидер алмашкан. Аны эмне үчүн бийликтен кеткенден кийин сындашкан. Достор, бүгүн биз өлкөнүн тарыхындагы чыгаан адамдардын бири Турдакын Усубалиев жөнүндө сөз кылабыз. Товарищи, трудящиеся Киргизстана вместе со всем советским народом Турдакын Усубалиев 1919 жылы Нарында дыйканчылардын үй бүлөсүнө төрөлгөн. 9 классты айылдын мектебинде бүтүргөндөн кийин пединституттун студенти болот. Студенттик кезинде эле жакшы окуп, өзгөчөлөнүп, Сталиндин стипендиясын алат. Сталиндин стипендиясы Кыргызстан боюнча 5 же 6 окуучуга берилген. Жөнөкөй стипендиядан 3 эсеге көп болот. Ошондуктан Усубалиев бай студенттердин катарында болчу десек болот. Окууну бүтүргөндөн кийин пропаганда бөлүмүнүн орун басары болуп, региондордун биринде иштеп калат. Борбордук комиссиядан келгендерге көмөктөшүп жүрүп, аны бир жетекчи байкап калып, борбордук комитетке чакырат. Усубалиев борбордук комиссиянын пропаганда бөлүмүнүн жетекчи кызматы сунушталат. Албетте Усубалиев макул болот. Бул кызматта ал 1 жылдан ашык эмгектенет. 1943 жылы партия жаңы жетекчилерди даярдоо максатында Москвага окутуу уюштурат. Бул окутуунун максаты Советтик Союздар боюнча башкаруучу кадрларды жана аскердик кадрларды даярдоо болчу. Келечектеги ажуубуз бул сапардагы ийгилик коштоп, Кыргызстандан тандалган 4 кишинин бири болот. Бүткүл Союз боюнча 700 киши тандалган. Поезд бир станцияга токтоп жатып, Москвага 10 күн дегенде араң жетишет. Дүйнөдөгү эң кыйын окумуштуулар, эң кыйын адистер чоң залда сабак өтүшөт. Усубалиев өзүнүн китебинде ар бир мугалим жөнүндө абдан чоң урмат сый менен эскерет. Акылдуу адам экенин ушул жерден да байкасак болот. Фронтто согуш жүрүп жаткан малда жогорку партиялык мектеп инцентивдүү түрдө сабак өтүп, келечектин лидерин даярдап жатты. Бул мектепте вузду бүтүргөндөн кийин 2 жыл окутат эле. На выпускном вечере доклад об итогах учебного года сделала директор школы товарищ Князева. Турдакын Усубалиев окууну бүтүргөндөн кийин бир бөлүгү дипломатиялык иштерге, экинчи бөлүгү министрликтин аппаратына, үчүнчү бөлүк болсо коммунисттик партиянын аппаратына бөлүнчү. Усубалиев партиянын пропаганда жана өгүт бөлүмүндө иштөө сунушталат. Бул кызматта 10 жыл иштеп, партиялык мамлекеттик кызматта чоң тажрыйба алат. Большинство слушателей получили на выпускных экзаменах отличные и хорошие оценки. Урматтуу көрөрман, урматтуу угарман. Манакей биздин Кыргызстаныбыздагы кадрлар аз дейбиз. Бирок биздин Кыргызстанда дагы ушундай окутуучулар окутулса, кадрлардын маселеси чечилмек. 12 жыл четте жүргөндөн кийин 55-жылы Кыргызстанга келип, 1 жыл Советтик Кыргызстан гезитинин редактору болот. Бул кызматта 1 жылда иштеп, кайра эле пропаганда бөлүмүнө иштейт. 58-жылы Шаардык кеңешке шайланып, 1 жыл өтпөй эле Жогорку кеңештин депутаты болот. 1961-жылы Разаков жана Диканбаев борбордук комитетинен иштен четтетилет. Жана Усубалиевдин пленумда доклад менен чыксын деген буйрук келет. Исхак Разаков боюнча борбордук комиссия эмнеге мындай чечимге келгенин билбейбиз. Бирок расмий кагазда экономиканын өспөгөнү, пландардын аткарылбагандыгы жана жердешчилик фактылары болгонун айтылат. Эл ар дайым эски менен жаңы жетекчини кайраштырганды жакшы көрөт. Усубалиевди дагы Исхак Разаковду кетирген деп күнөөлөп жүрүштү. Тааныгандар болсо, экөө жакшы мамиледе болгонун айтат. Усубалиев өзү эскерип кеткендей, өлкөдө биринчи адам болуш кээ бирлери ойлогондой жеңил эмес. Бардык маселелерге элдин камын ойлоо, өзүнүн позициясынан тайбашы керек. Жашоо мага эч качан өзүмдөн чыкпай, ар дайым сабырдуу болгонду үйрөткөн.
Партиянын 12 съезинде Усубалиев доклад менен чыгыш керек эле. Бул докладдын натыйжасында анын тагдыры чечилмек. Биринчи жолу чоң аудиториянын алдына чыгаарда толкунданганын эстейт. Анткени ошол доордун эң билимдүү, эң таасирдүү адамдардын алдына сүйлөмөк болчу. Усубалиев биринчи жолу бийлик трибунадан сүйлөйт. Эң биринчи эле Нарын дарыясына чоң ГЭСтерди курулушу керектигин айтат. Коңшу өлкөлөргө жана жалпы Советтер Союзуна ГЭСтин курулушунун пайдасын айтып, бул маселе боюнча чечимдерди эртерээк чыгарууну сунуштайт. Ал кезде ар бир маселени Советтер Союзуна канчалык пайдасы болорун тасыктаганда гана долбоорлор ишке ашчу эле. Усубалиевдин өзгөчөлүгү ушунда болгон. Ал эң жөнөкөй көйгөйдү союздук масштабта көтөрүп, анын оң же терс кесепеттерин тастыктап, ар бир сунуштун аргумент менен бере алган. Советтер Союзунун өндүрүшү күчөп, завод, фабрикаларды күчтүү иштеп жатканда каяктан энергия алабыз деген суроо туулат. Советтик инженерлер Нарын иритец куруу проектисин түзүшөт. Москвага бул чечим жагат. Ошол эле учурда Нарын, Ысык көл жана Чүй өрөөндөрүнүн абасы булганарын түшүнгөн Турдакын Усубалиев барына каршы чыгат. Усубалиев абанын булганышына кесепети экологиялык катастрофага алып келерин түшүнөт. Долбоор ошентип токтоп калат. 1962 жылы Токтогул ГЭСинин капсуласы салынып жатканда Турдакын Усубалиевич бул ГЭС 1200 мегаваттагы кубаттуулук менен республиканын экономикасын көтөрө турган факторлордун башаты деген. Азыркы Токтогул суу сактагыч турган жер бир кезде гүлдөгөн өрөөн эле. Жергиликтүү эл киндик канын тамган жерди таштап кете албай турган кезде Турдакын Усубалиев өзү барып жергиликтүү эл менен жолугат. Суу сактагычтын курулушу өлкө үчүн канчалык маанилүү экенин түшүндүргөндөн кийин жергиликтүү эл макул болуп, жашаган жерлерин курмандык кылып таштап кетишет. Таштап кеткенден кийин Токтогул элине компенсация аркылуу акчалай төлөнүп турган. Азыркы убакытка чейин эле ушундай акчалар төлөнүп келет. Бирок ушул жерде чоң маселе бар. Токтогул өрөөнүн таштап кеткен ар бир ата-эне өзүнүн балдарына же болбосо неберелерине чейин дагы деле Токтогул өрөөнүнөн кичинекей жер ала албай келишет. Ошол кезде үйлөрүн, мүлкүн, мамлекеттик кызыкчылык үчүн таштап кеткен элге таазим этебиз. Усубалиев курулуштун ар бир этабын кылдат текшерип, активдүү катышып турган. Аны танып билгендер түйшүктөн улам чачтары ак түшкөнүн айтат. Канча деген кыйынчылыктар менен өлкө өзгө жарык келген. Өлкөбүздүн ажоосу ачылыш аземинде лентаны кесип биринчи жеңишке ээ болгон. Кийинки жылдары Усубалиев ат башы ГЭСинин ачылып жатканы, андан кийин 800 киловаттык Курупсай ГЭСи, Ташкөмүр Шамалдысай ГЭСтери курулат. Карап көрсөк, азыркы убакытка чейин биз колдонуп келген ГЭСтердин дээрлик бардыгы ушул жылдары курулган экен. Андан кийин 86 жылдары Камбар Ата ГЭСинин курулушуна даярдык башталган. 1991 жылы Советтер Союзу жоюлганына байланыштуу курулуш иштери жайлап калган. 93 жылы болсо толугу менен токтотулган. 2008 жылга чейин эч кыймылдабай туруп, Франциянын компаниясы менен келишим түзүлөт. Кайра 2013 жылы Россиялык Интер Роа ИС О компаниясы менен кыргыз компаниясы ээлик кылмай болушат. Бир жыл өтпөй эле техника экономикалык негиздеме түзөбүз деп канадалык компания менен келишим түзүптүр. Бирок маалыматтарды карап көрсөк, 1982 жылы эле негиздеме түзүлгөн экен. Кыскасы 2016 жылдары кайра келишимдер жокко чыгарылып, электрическая станция компаниясы Россиялык компаниядан үлүштөрүн кайра сатып алган. Мына эми сүйүнчү. 2022 жылы Камбар Ата ГЭСинин курулушуна жаңы старт Садыр Жапаров тарабынан берилди. Бул ГЭСтин кубаттуулугу 1860 киловатты түзөт. Кыргызстандагы эң ири ГЭС болмокчу. ГЭСтин курулушуна 3 миллиард АКШ долларына жакын акча сарпталып, 2028 жылы бүтөт. Эгер бул ГЭС иштей баштаса, Пакистанга электроэнергия экспорттоого мүмкүн болот. Эгерде ГЭСти өз күчүбүз менен салып алсак, бул тарыхтын жаңы барагы болуп калмак. Бирок бул долбоорго Өзбекстан менен Казакстан дагы көмөк көрсөтмөкчү. Кызыктуу факт, Турдакын Усубалиев 25 жыл мамлекет башында туруп, болгону 6 жолу командировкага чыккан. Командировка дегенибиз Советтер Союзунан сырткары чыкканы. Бирок бул сапарлары аз жана саз болгон экен. Ушундай сапарлардын биринде Италияга барат.
Римди 40 жыл бою башкарган Октавиан Август укмуштуудай архитектуралык курулуштарды салып, мрамор шарга айландырууга жетишкен. Аны коштоп жүргөн сенатордон таштарды чыгаруучу ишкана менен тааныштырууну өтүнөт. Мен убакыт коротпой ишти дароо баштадым. Менин Кыргызстаным тоолуу өлкө. Бизде тоолор Италиядан дагы көп болушу керек. Бизде көптөгөн мрамор, гранит, сионит кендери бар. Жана башка көптөгөн пайдалуу таштар бар. Бирок бизде таш иштетүүчү техниканын тартыштыгына байланыштуу биз кендерибизди аз колдонобуз. Бизде болсо миллиард кубометрден ашкан пайдалуу таштар бар. Эгерде биз келишсек, Италиядан көп таш иштетүүчү техника алмак элек, деп Турдак Мусубалиев айткан экен. Байкап турсаңыздар, ал Италиядан арзан сүйлөшүп мрамор ташын алып келем деген жок. Бизге ташты иштеткен аппараттар керек деп жатат. Кыргызстандан бардык изилдөөчүлөргө чогултуп мрамор табуу тапшырмасын берет. Усубалиев жан дүйнөсүндө архитектор болот. Эскерүүлөрдүн биринде Британиянын музейине суктанат. Музейдин имараты мени чындыгына таң калтырды. Ал 19-кылымдын биринчи жарымында эмес, андан 100 жыл өткөндөн кийин салынгандай көрүнөт. Ошондой эле өлкө башчысы Индиянын архитектуралык эстелиги Тадж Махалга суктанган. Анын сырткы жасалгасы ак мрамор менен капталып, укмуштуудай соонун бакчага такалат. Арадан 3,5 кылым өтсө дагы мрамор плиталары өзүнүн түсүн жоготкон эмес. Турдак Мусубалиев Ошто жүргөн кезинде ага геологдор телефон чалып, мрамор тапканын айтышат. Ажо өз көзү менен көргүсү келип, Лейлек районундагы Өзгөрүш айылынан жогорку жайгашкан тоого ат менен барган. Мурда китеп бетинде жана башка өлкөлөрдүн гана көрүп жүргөн түркүн түстүү мрамор таштарын көрүп, абдан сүйүнгөн. Мына ушинтип Кыргызстанда дагы мрамор иштетүүчү завод ачылган. 70-жылдары Фрунзе шаарында эле 20дай оор өнөр жай, 12 кичинекей өнөр жайлар иштеп жаткан. Эми ошол кездеги заводдорду карап көрөлү. Каракол электротехника заводу, ушундай эле завод Кажысайда. Бишкекте Кыргыз электродвигатель заводу, ЭВМ заводу, Кайыңдыда Кыргыз кабель заводу, Майлуу сууда электролампа заводу, Кызыл Кыяда машина куруучу завод. Эгерде ушул заводдорго убагында көңүл бурулуп сакталып калса, кандай гана өнүккөн мамлекет болмокпуз. Бирок тилекке каршы жаңы муун үчүн бул нерселер жомоктуда эле сезилсе керек. Кыргызстан жана Союз өлкөлөрдүн бардыгы Кремльга көпчүлүк маселелер боюнча көз каранды эле. Усубалиев чоң саясатта тил табышып, иштөө чоң чеберчилик деп эсептейт. Усубалиевди уюштургуч, билимдүү жана интеллигент жетекчи көпчүлүгү таанып урматтап турушкан. Эми сандарды карап көрсөк, 1960-жылдан баштап 1985 жылга чейин өндүрүлгөн продукция 5 эсеге, улуттук киреше болсо 6 эсеге өсөт. 1960 жылдарга чейин Фрунзе шаар эмес чоң айылдарда эле болчу. Усубалиевдин башкаруу мөөнөтүндө шаардын келбетине жакшы көңүл бурула баштаган. Дал ушул жылдары борбор калабыз ак мрамор менен төшөлөт. Бул долбоорду ишке ашыруу үчүн Москвадан чоң каражаттар бөлүнгөн. Филармония, Тарых музей, Ала Тоо аянты, Өчпөзот, жер астындагы өтмөктөр жана башка көптөгөн курулуштар ишке ашкан. Ош шаарындагы көчөлөр кеңейтилип, эң негизги көчөлөр салынып, административдик имараттар түшкөн. 16.000 киши иштеген пахта кагаз комбинаты, жибек комбинаты жана заводдор курулган. Азыркы мезгилде бизди дүйнө менен байланыштырып турган аба дарбазабыз Манас аэропортунун ачылышында Турдак Мусубалиев лента кесип жатканын көрсөк болот. 25 жыл өзгөлтүксүз башкаруудан кийин чыныгы социалист Турдак Мусубалиев биринчи секретарлыктан кетет. Тактыны бошоткондон кийин көптөгөн каралоо жана жалган жалага дуушар болот. Убагында анын жанында эле жүргөн адамдар интрига жасоо менен алек болушат. Аны пенсиядан ажыратууга аракет кылышат. Ал эми прокуратура жана КГБ органдары аны мыйзамсыз иштеген иштерин табууга аракет кылышат. Биз тарыхтын сабактарын унутуп калат экенбиз. Өз элин бага албаган, ата мекендик өндүрүш менен азык түлүктөрдү камсыздабай, чет элден сатып алган жана чет элдик кредиттер менен жашаган өлкөнүн келечеги жок. Турдак Мусубалиев. Турдак Мусубалиев 2015 жылы 100 жылдыгына 4 жыл жетпей көз жумат. 96 жашында
бул дүйнө менен кош айтышат. Канчалаган жылдар бою биздин бийик тоолорубузду карайм. Биздин таптаза абадан дем алам. Биздин сергитүүчү суубуздан ичем. Бирок эч той албайм. Айланабызды карагылачы, урматтуу мекендештерим. Биздин абдан кооз жаратылышыбыз бар. Миллиондон ашык суга жерлерибиз бар. Миллиондогон малдарыбызды жайылтууга 8,5 миллион гектар жайыттарыбыз бар. Кыргыз дарыясында 50 миллиард кубтан ашуун таза суу агат. Ал эми аккан суулардын гидроэнергетикалык ресурстары 160 миллиард сааттан ашуун.